Prezident Sadır Japarov bugün 24 avgusta Bişkek şaharında ulutuk koopsuzluk organdarının kızmatkerlerine batırlerden açkıştarın tapşırdı. Çoğulgandardın alında sülöp jatıp, mamleket başçısı ulutuk koopsuzluk organdarı tartipte ornotuuda, mamlekette koopsuzluklu jana jarandardın beypil jaşoosun kamsızdoodo çoң rol oynoorun belgiledi. Sizler terörizmge, ekstremizmge karşı kürüşüydü jana ölköbüzdün aymaktık bütündügün saktoodu aldıңkı katarda bolup kelesizdir. Sizlerge koomdogu туруктуулук менен укуктук тартипти бекемдөө, коррупция, кылмыштуулук менен күрөшүү жоопкерчилиги да жүктөлгөн. Бул жаңы мамилени заманбап билимди жана чын ыкластан берилүүнү талап кылган ары татаал милдеттер деп белгиледи Садыр Жапаров. Президент азыркы замандын чакырыктары менен коркунучтары, дүйнөдө болуп жаткан өзгөрүүлөр, чекистердин өтө чоң жоопкерчиликти жана кесипкөйлүктү талап кылаарын өзгөчө белгиледи. Биз бүгүн жагымдуу окуяга байланыштуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлерине жана алардын үй-бүлөлөрүнө кызматтык батирлерди тапшыруу аземине чогулуп отурабыз. Алгач өлкөбүздүн бүтүндүгүн, мамлекетибиздин туруктуулугун камсыз кылууга жан дили менен киришип, берген антына бекем туруп, мекенин ак кызматын өтөп келе жаткан коопсуздук кызматкерлерин бүгүнкү жакшылыгыңар менен чын дилимден куттуктаймын. Чекистер алдына коюлган милдеттер менен тапшырмаларды жеке жашоо шарты тууралуу ойлонуп буйдалбастан кыраакылык жана жогорку деңгээлде аткарыш үчүн мамлекет керектүү шарттар жана социалдык камсыздандыруу маселелерин чечип, ар тараптуу колдоо көрсөтүүгө умтулуп келет. Сүйүктүү Кыргызстаныбыздын тынчтыгын камсыздоодо болгон аракеттериңиздерди күчөтүп, чекистик салттарды бекем сактап, мамлекеттин улуттун келечеги үчүн ар дайым өз салымыңыздарды мындан ары да кошосуздар деген терең ишенем, деди президент. Ошондой эле мамлекет башчысы мугалимдер менен медиктерди жеңилдетилген шарттагы турак жай менен камсыздоо боюнча пландары тууралуу айтып берди. Коомчулукта ар кандай сөздөр бар, эмне үчүн эле ушу чекистерге эле бере берет, квартирадагы кызматтык имараттарды дагы оңдоп берип атат деген. Мугалимдерге бербейби, дарыгерлерге бербейби деген сөздөр бар. Аны баарыңар деле угуп жүрсөңүздөр керек. Биринчиден, өлкөнүн ички тышкы коопсуздугу камсыз болбосо, эч кимге батирдин деле кереги жок. Аны мына дүйнөдө болуп аткан окуяларды көрүп билип атабыз баардыгыбыз. Ошондуктан мына биринчи кезекте сиздерди камсыз кылып, андан кийин анан сиздердин милдетиңиздерге толук кылчактап, артты карап, үй-бүлөм каралбай калды, батирсиз калдым дебей, болгон күчүңөрдү, убакытыңарды мамлекеттин ички жана тышкы саясатына жумшаса деп тилек кылып атабыз. Мына ошон үчүн берип атабыз сиздерге. Ушуну эсиңиздерге алып коюшуңуздар керек. Президент Садыр Жапаров жаңы үйдүн батирлерин көрүп чыгып, улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлерин жаңы конуштуу болушу менен дагы бир жолу куттуктап, аларга чың ден соолук, иштерине ийгиликтерди жана мекендин бакубаттуулугу үчүн ак кызмат кылууну каалады. Белгилей кетсек, бул турак жай 306 үй-бүлөгө эсептелген. Бир эле учурда улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлери үчүн бул сыяктуу көп кабаттуу үй биринчи жолу пайдаланууга берилди. Ал болгону 1,5 жылдын ичинде курулган, 1 чарчы метринин баасы 300 АКШ долларын түзгөн.